Ала тоону мекендеген көчмөн элибиз. Дээ байыртадан эле табият менен жуулушуп жашаганы, жаратылыштын сырдуу кубулуштарын байкай билип, алардын касиетин ыйык тутканы. Тоо койнунда томогодой боз үйү менен кылымдарды карытып, улуу тарыхын улап келатканы бир уккан адамга жомоктой туюлат. Боз үй көчмөндөр цивилизациясынын сыймыгы, архитектуралык маданиятынын туу чокусу, уникалдуулугу, ошол эле убакта жөнөкөйлүгү, кыргыз элинин тубаса физикалык, математикалык, геометриялык билимге эгедер болуп, табият менен эриш аркак жашаган кундуу, нарктуу эл экендигин далилдейт. Ушундай боз үй түпкү бабаларыбыздан бери эле, башкача айтканда, биздин заманга чейинки 2000 жылдыгынын башынан биздин замандын 20-чы кылымынын биринчи чейрегине чейин созулган көчмөндүүлүк кезибиздеги бирден бир ыңгайлуу турак жайыбыз болуп келген. Бүгүнкү күндө да боз үйдүн маанилүүлүгү кемибей, эч нерсеге теңдешсиз, көөнөрбөс мурасыбыз болуп келатат. Боз үй тигилип жана кайра чечилгенге абдан ыңгайлуу болуп, жайында жайлоонун, кышында кыштоонун көркүн ачып турган. Кыргыз элинин салттуу турак жайы боз үйү менен анын материалдык руханий байлыгынан келип чыккан салттары, социалдык мамилелери, ишенимдери, эстетикалык жүрүм-турумдары, жамандык жана жакшылык жөнүндөгү дүйнө таанымдары тыгыз байланыштуу. Кыргызстандын дээрлик бардык аймактарында биринсерин боз үй жасаган усталар жок эмес. Бирок Ысык Көлдүн кызылтуу айылын боз үйчүлөрдүн айылы деп аташат. Мынакей моорекинси уукка жарайт. Түзүн кичине карайбыз, совсем эле эмес. Анан жоондугун ошо менен узундугун ошо менен кетет да. Бул уукка жарайт, а бул керек эле. Алар кызарбайт. Анын ичинде боз үй жасоону атадан балага мурас кылып келаткан Сапар Исмаиловдун үй бүлөсү да бар. Кереге. Уктуку. Төлгөндө эми алакан чыгып закатып алабыз. Алакан бирдей размерде чыгабыз да. Буу менен иштеп калдык да. Буу менен иштеш үчүн 200 литрлик бочкалардан курап жасап 4-5ти. Анан кийин ошондон ага бир-эки чака суу куябыз. Келе жерегелердики.
баланы еш үчүн ушуга салып ийебиз. Кадайбыз. Буну болсо терип согулат. Бул жерде тышкы жабык башы. Ойлуп бычылганы бул. Бул болсо жээги муң согулуп чиратып алган. Азыр муну жээкпейбиз. Илме чачы деп коёбуз. Келеген башына илине азыр муну колголо өрүп алабыз. Бул ички жабык баштын чачысы боздун ичине тагылат. Чийдин аяк башы бек болуш үчүн мындай чырмайбыз. Thank you.
азыр жаңы эле жасалып бүткөн 6 канат, тактап айтканда 85 баштуу боз үйдү тигебиз. Боз үйдү тигерде алгач керегеси жайылып, бири-бирине ашташып, атайын боолор менен бекитилет. Боз үйдүн эшиги орнотулуп, ага оң жана сол тарабындагы керегелер байланат. Андан кийин кереге чалгыш чалынып, ошол эле учурда керегенин чачыктары илинет. Андан кийинки эң жооптуу учур бул түндүктүн көтөрүлүшү. Түндүк көтөрүлөрү менен ууктар сайылат. Ууктар бири-бирине уук чалгыч менен чалынып, бекемделет. Боз үйдүн бурчу болбойт. Ал ааламдай кенен. Кең ааламга анын эшиги менен түндүгү ар качан ачык. Ааламдын ыйыгы күн болсо, боз үйдүн ыйыгы түндүгү. Түндүктөн гана шоола, жарык, ырыскы, кут түшөт. Кыргыз элинин боз үйгө салыштырып, кереген кең, түркүгүн бек. Түндүгүн көккө көгөлөп турсун деген батасы ар дайым кабыл болсун.